Биринчи болуп парадты президенттин командасы баштайт. Кол чаап турабыз. Мурас салттуу достук мелдешин ачык деп жарыялайм. Желекке түздөнөбүз. Саламатсыздарбы, урматтуу спорт күйөрмандары, урматтуу Мурас салттуу турниринин катышуучулары! Сиздер менен бүгүнкү кезектеги айлампада жүз көрүшүп турганыма кубанычтамын. Өзүңүздөр билгендей, мына 2 жылдан бери ушу спортту пропагандалоо иштерин жүргүзүп келебиз. Кудай буюрса, жемиштерин көрө баштадык десек болот, анткени мекемелерде, министрликтердин ичинде кандайдыр бир иш чаралар болсо же болбосо ушундай бир майрамдык бир иш чара уюштурса, сөзсүз ушу футбол, кичи футболду уюштуруп, байге коюп, ушинтип атканын көрүп атабыз. Бул абдан жакшы, анткени бул спортду эле пропагандалоо эмес, бири бирин ынтымакка чакырып, элди биримдикке чакырган иш чара десек дагы болот. Мына бүгүн 6 айдан бери көрүшө электер менен ушул жерде көрүшөбүз. Мекемелер ортосундагы чечилбеген маселелер болот, бири бири менен жолуга албай жүргөн министрлер болот, баягы орун басарлары болот деген, ушундай жерден жолугушуп, көп маселе ушундай жерлерде чечилет. Бул деген сөз ошо баягы ынтымак, биримдик, анан албетте баягы спортту пропагандалоо. Дени сак улут болсок, дени сак өлкө болобуз. Ошон үчүн баардыгыңыздарды дагы бир жолу спортко чакырабыз. Мейли кандай түрү болбосун, ким кайсы түрү менен машыкса, спорт менен машыгыңыздар. Ошондо анан кийин дени сак улут, дени сак өлкө болобуз. Турнирибиз улана берсин, дайыма ушу аман эсен көрүшүп жүрө берели. Күч атасын тааныбайт дейт, күчтүүлөр жеңсин.